Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» ассоциация орноштуруу долбоору антитетиси, мен Ислам Калдаев. Бул жолкуда биз Бишкек шаарынан, Манас аэропорттон Россияга жумушка орношууга кетип жаткан 8-группанын адамдарын узатып жатабыз. Бул жолкуда бизде, кудай буюрса, бир 15 адам учуп кетти. Бүт баардыгына жумуштар даяр, жатаканасы бекер, тамак ашы бекер, ошондой эле авиабилет дагы бекер болуп калат. Эгер 3 ай иштесе, бир ай иштеп калса, анда айлыктан кемип калат. Айлыктар ар дайым жүрүп турат, 15инде, 30унда айлыктар берип турат. Сиздер көрүп тургандай эле, биз, кудай буюрса, мынакей аэропорт Манастабыз. Кимде ким Россиядан жумуш издеген болсо, иштейм деген болсо, биздин «Жакшы иштер бар» долбооруна катталып, жазылып, лайктарды басып, ар дайым бизге связь, байланышка чыгыңыздар, биз жооп беребиз. Бизде заводдор, фабрикалар, цехтер, 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз, жатакана бекер болот, тамак аш дагы бекер болот. Ошондой эле жумуштун дагы ар түрлөрү бар, өзүңүздөр тандап аласыздар. Рыбный цех бар, куриный цех бар, шампунь чыгарган завод бар, колбасный цех бар, межкомп эшик чыгарган цех бар, авто вождение бар, автобус айдаган, гостиница, ресторандар бар. Андыктан кимде ким иштейм деген болсо, барам дегендер болсо, ар дайым эле биз «Жакшы иштер бар» долбооруна катталып, жазылып, суроолор болсо айтыңыздар, биз жардам беребиз, авиабилет төлөп беребиз. Ар жума сайын биз 10дон 15тен кишилерди чогултуп, ушул Манас аэропорттон Москванын өзүнө учурабыз. Ал жактан адамдар тосуп алат. Мүмкүнчүлүк болгондо мен өзүм дагы узатып, чогуу кетем. Бул жокусунан мен кеткен жокмун, бул жокусунан мен тек гана узатып койдум. Тияктан адамдар тосуп алат дагы, биз болсо эмки тогузунчу группаны чогултуп, жыйнап, кудай буюрса, тогузунчу группаны дагы даярдап, узатып жиберебиз. Ошондой, урматтуу мекендештер, жумуштар Россияда ар дайым даяр, жумуштун түрлөрү көп. Бери жагы 20 жумуштун түрлөрү бар, айлыктары 2300дөн 2500, 3000ге чейин барат. Орусча жакшы билген болсоңуз, 4000ге чейин барат. Андыктан байланышыңыздар, жардам беребиз. Кимден ким шарттары жок болуп аткан болсо, самолет акчасын төлөп беребиз. Ошол, урматтуу мекендештер, айымдар жана мырзалар, учам дегендер болсо, бизге ар дайым байланышып, биз менен байланышта болуп туруп, лайктан басып, поделиться кылып, ар дайым бизди колдоп коюңуздар жана ушул маалыматтарды жумуш издеп жүргөн адамдарга таратып койсоңуздар, силерге дагы бир сооп деген болсун.